Марат аканын үйүндөмүн бүгүн. Бул жер Кара Булак айылы. Кара Булакта бүт эле чекир урук. Бул жак Марат акабыз. Марат ака, буну тааныштырып, анан минип көрсөтөйлү анда. Ооба, кичине минип, өзү ийилбей эле турат. Бул машина жүктөп келгем тоодон, ошол ойлонуп турат, жеп ичип эле. Жашы эмне болду бул? Жашы азыр жаңасы, азыркы маалда, учурда. 4 жаш. 4 жаш. Бул ошондо кайсы аттын баласы болуп калат? Ошо көк ат эле, анау Жаныштын көк аты, хаямасы. Хаймасы. Легенданын баласы экен да. Ошонун баласы болуп. Жакшы. Кулунун алган да. Кулундан бери. Минилди, жакшы минилди. Карап тандап алгансызбы? Ооба. Өзү тандаган, бир 10, 11 тайдын ичинен тандап ал деп Асан аке. Көз көңүл жакыныбыз Асан аке. Анан ушуну тандап алдыңыз. Анан ушуну тандагам. Бул мындай жанагы кашкасы мындай эме бар депчи. Жана адашыңыз дагы Марат ака деген бар го, ал жерде мындан көп жыл мурун бар эле, Алтымыш балбан чапкан, путтан ишип Камтеринге барып, Камтеринден дагы бир жака кетип калды го. Кечээ баласы 400 канчага дагы сатылып тургуду, ушундай цветте, кашкалары да ушундай. Жакшы, бул мингенге тарбиясы? Тарбиясы мингенге жоош, тарбиясы жакшы, мындай окуп атканда, жүгөн салып атканда эч эмеси жок. Бул жоош чыкты. Жеген ичкени жакшы, акырды тазалап турат, эзи жаман жейт. Кире салат бар жогун. Ал бияка келгенден бери жем жебей калды. Ошо жем берип аткан. Туяктары өсүптүр. Туяктары өсүп. Така көргөндө өзү така кандай? Көргөн, ооба, былтыр үстүнө асты такалап минишкен балдар. Мен өзүм Бишкекте эле ошо мистеге минип кое беришкен экен. Кышта алып келип байлаганмын, ошо бойдон ошо өзүмдүн колумда. Анда Мурат ака минип, мындай бастырып, нары бери көрсөтүп, анан баасын айтайлы. А бу чекир экен да, чекир жаныбар, чекир урук. Ойноп калып, мен атым эме. Кел, бул жака жылып тургула. Кач, болду, болду. Кеңирээк. Өзү такшалып бир минилгендир бу адырларда. Куманындай минилди, жетип, бушсундай минилди. Өзү булар корсураак болчу эле. Ооба, корт болот, бул жоош болду. Жоош тең а? Өтө эле жоош эмес, мындай бар баары. Бар дең а? Бүгүн ошентип жанагы дыйкан чыгарылыш деп коет го. Кичинесинен кулунунан баккан экен. Тандап алгам дейт. Асан акеден. Асан аке бул Жаныш балбандын атасы. Асан ака өзү эшит барып. Бишкекте жашайт элем да. Сен барып. Бишкекте жашай элеңиз. Ооба. Шаарда дең. Ошо. Берейин, баш тандап алды, анан өзү тандап. Өзү ушуну тандап алган. Бою канча чыгат бунун, Марат аке? Бою 1.50 экен. 1.50. Такса ошо 1.50 экен. 1.50. Оздору жериң жакшы, мас салганга жакшы барат мындай укалар. Аттарга жакшы барат. Өзү негизи улакка чабылдыбы? Улака чабылбады, вообще чалынбады улака деле. Үлкөн улака бир импар бир салган экен, мындай эле ары теке улактарга. Ат жакшы барат экен, жакшы кирет экен. Кой салба деп койгом, барып. Мындай оозун кичине кыймылдатып, какылап көрбөйсүзбү? Атасы эми укмуш алат го оозун. Тике алат, а? А бул деле ошондой болот, кудай кааласа. Жакшы. Мындай жеңил, жакшы. түшүнүгү бар экен. Бар. Мына, туугандар. Буту колу таза экен. Эми эч нерсе көрө элек нерсе. Я мына ушума эме алган адам. Тарбиялап, улакка чалгызып чакса, өзүм кете берет, кудай кааласа. Мындай катуу деле багылбаптыр. Анан Мурат ака, бул бааны кандай коесуз буга? Баасын ушу жакшы эле, мындай 280 деп. 280. Ошо кеми бар. Кеми бар, э? Бул кулунда деле эми жакшы эле пулга алсаңыз керек эми. Анда билесиң, сезон 4 жыл мурда даже сезон болчу да булардыкы. Жок, азыр деле негизи мен YouTube каналыман эң жакшы кетип аткан аттар ушулар да, чекир уруктар. Чыкса эле мындай көп учурда тез эле сатылып кетет. Албетте, жанагы коюлган баасына деле карайт. Кээ биркилери кымбат айтат. Кымбат түшкөн болсо, кээ биркилери арзан чыгарат. Эми эле кайсыл аттын баласы экендигине таандык бар. Бул ошо көр хаймосо, көк аттын баласы экен. Мына ал ат эч пропускать этпей үйүрдө жүрсө керек илгертен эле. Укмуш жеңил мындай. А. Туруп кеткен жерде мынтип кетет астын. Алдыга бир кагып көрүшүбүз керек экен, жакшы созот экен башын, атасындай эле. А. Тикке кармап турат. Атасына окшоп, мына кобра окшоп турат. А. Бир үйрөтүп алсачы. А, жакшы. Мына эми азыр эч нерсе көрө элек, быша элек, дарбыз экен. Оозу кагылып кагылып, ал эми куланда жырылган оозу. А. Ошо майдан ошо ооз жүрөт. Ооз элтек, жакшы. А, жакшы, соодаңызга береке болсун. Анан телефон номерди да оозеки айтып кетсеңиз, жакшы болот эле. Кошка номерде 708. +996 708. 22. 86 19. Мына ушул номерге байланышасыңар. WhatsApp номер ушунда бар. А, кудай кааласа, баардык маалыматты, билген маалыматты айтып бердик, мен чагылдырып бердим. Эми бул жагын келип көрүп, жакшылап, Марат аканын колун кармап сүйлөшө бересиңер. Мына ушундай чагылыш болду. Бар. Шекир.